Саламатсыздарбы! Биздин каналга жазылып, акыркы болуп жаткан жаңылыктарды билиңиздер. Недавно в отеле «Националь» нашел гости из Киргизии, будущего кандидата в президенты. Двоим, давайте двоим, двоим. Раз, два, три, четыре, пять. Да, мы рады видеть вас в гостях. Вы до какого числа будете в Москве? Посмотрите, еще 2 дня. Еще 2 дня. Нормально все? Андрюша? Да. Ну, тогда команду, когда можно начинать? Сейчас. Бүгүнкү ушундай маалымат жыйынын өткөрүүнүн бирден бир себеби баарыбызга белгилүү: Кыргыз Республикасынын президентин шайлоо 10-январга көрсөтүлгөн. Анын календардык планы дагы жарыяланды БШК тарабынан. Бул конституциянын талабы. Ошондуктан расмий түрдө жарыялангандан баштап ар бир кыргыз жараны, шайлоого жана шайланууга укугу бар инсандар Кыргыз Республикасынын президенттигине талапкерлигин көрсөтүүнү баштайт. Ошондуктан биз, Бүтүн Кыргызстан партиясы, бүгүн ушундай чечимге келдик: Кыргыз Республикасынын президентин жана Кыргыз Республикасынын Жогорку Кеңешинин депутаттарын шайлоо жөнүндөгү кодекстин 49-беренесинин бешинчи бөлүгүнө ылайык Кыргыз Республикасынын президенттигине талапкерликти көрсөтүү боюнча биз, бул партиянын көрсөтүүсү эмес, мен жеке кыргыз жараны катарында талапкерлигимди көрсөтүп атам. Себеби Кыргыз Республикасынын президенти бир да бир саясий партиянын же бир саясий топтун же бир кандайдыр бир кызыкчылыгы бар класстын мүчөсү болбой, бүтүндөй Кыргыз Республикасынын кызыкчылыгын коргогон, Кыргыз Республикасынын баардык улуттардын, саясий топтордун кызыкчылыгын коргогон инсан болуусу зарыл. Мына ошол кызыкчылыктан улам партиядан көрсөтүлбөй, жаран катарында көрсөтүлүүнү туура таап, бүгүн арызды жазып, кудай буюрса, 30-октябрь 2020-жыл Кыргыз Республикасынын шайлоолор жөнүндөгү борбордук комиссиясына арызды тапшырабыз. Уважаемые коллеги, сегодняшнее заявление делается для того, чтобы объявить всем из первых уст, что Мадумаров Адахан Кимсанбаевич, как гражданин Кыргызской Республики, выдвигается кандидатом в президенты Кыргызской Республики в соответствии с Конституционным законом, кодексом 49 статьи 5 пунктом. Я выдвигаюсь в качестве как самовыдвиженец, не от партии. Почему? Потому что президент Кыргызской Республики должен представлять интересы всех политических слоев, социальных слоев, не каких-то там определенных групп, а всего народа Кыргызстана. Я думаю, что это будет единственным правильным шагом не быть зависимым от какой-то политической конъюнктуры, политической группы, защищать, выступать от имени всего нашего народа. Сегодня я написал заявление. Будем сдавать наше заявление сегодня в Центральную избирательную комиссию в качестве кандидата в президенты Кыргызской Республики. Вот так коротко. И если какие-то вопросы есть, я готов ответить на все. Безусловно, этот вопрос обсуждается на политическом совете с руководством нашей политической партии. Единогласно поддержали, чтобы я выступил от имени всего народа, от всех политических сил нашей республики. То есть не от одной партии, а от имени граждан Кыргызской Республики. Да, я уже написал заявление, буквально несколько минут назад подписал, и сегодня мы сдаем. Все будет у нас в соответствии с законодательством Кыргызской Республики. Как указано в кодексе, так и будем поступать. И залог кандидатов в президенты, и избирательный фонд кандидатов в президенты. Все будет исключительно в рамках нашего законодательства. Кто-то, например, из вашей партии захочет выдвинуться, вот именно от партии вы идете как самовыдвиженец, а если кто-то от партии захочет, как в этом? На протяжении 14 лет политическая партия «Бүтүн Кыргызстан» показала удивительную сплоченность. И дисциплину показали, и культуру показали. На сегодняшний день эта политическая партия, ну, в кулуарах называют это образцом. Даже если митинги проводили мы какие-то там мирные, мы всегда мирные, всегда мы за собой убирали, даже. Ни одна спичинка не остается после нас. Вы обратили внимание? Поэтому мы не сами себя считаем образцовой политической партией, а другие наши соратники и оппоненты в том числе говорят, что это действительно образцовая партия. А еще такой вопрос. Готова ли у вас ваша программа президентская? И что в ней есть какие-то Основные моменты есть, но, Диля, вы знаете, как только озвучивает Мадумаров, потом столько попугаев появляется. Но она есть, вы уже приготовили. Безусловно, без подготовки ответственный человек никогда не делает такого рода заявления, и, не зная, куда идти, он не будет собираться в дорогу. Вы же знаете, не знающий плыть какую гавань, кораблю ни один ветер не будет попутным. Поэтому мы знаем, куда идем, зачем идем, какими силами идем, для чего идем, во имя чего идем. Поэтому, ну, к сожалению, вот, я много раз повторил за последнее время, правители, воистину правители от вас самих. Поэтому мы, наверное, будем белые вороны, мы конкретно будем говорить, зачем идем, куда идем и когда придем. Мен азыр сөзүмдүн башында айттым, Кыргыз Республикасынын конституциялык мыйзамына ылайык шайлоолор жөнүндө кодекске мен өзүмдүн талапкерлигимди өзүм көрсөттүм. Бул саясий кеңештин чечими, бир партиянын кызыкчылыгы эмес, бүтүндөй Кыргызстандын жарандарынын кызыкчылыгын, баардык саясий катмарлардын, социалдык катмарлардын кызыкчылыгын коргоо үчүн мен жаран катарында кандидатурамды, талапкерлигимди көрсөтүп атам. Арызды жаздым, кол койдум. Бүгүн буюрса биздин кишилер Борбордук шайлоо комиссиясына алып барып тапшырышат. Азыр бербеди ушул суроону, партиядан башка киши чыкпайбы дегендей кылып. Партиядан биз ошол 14 жылдан бери аябай маданияттуулугубузду, тартиптүүлүгүбүздү, анан мыйзамга баш ийген партия катарында, кыргыз улуттук каада салттарды бекем кармаган партия катарында, үлгү катарында көрүндүк го. Көрдүңүздөр, биз нааразычылык жыйынга чыгабызбы, акцияга чыгабызбы, ар дайым артыңардан бир ширеңкенин чийи да калбайт деп таан беришип атпайбы. Баары абдан таң калышат, ушуну абдан туура кыласыңар, башкаларга үлгү болуп атасыңар дегенде. Ошондуктан биздин партиянын 100 миңден ашык мүчөлөрү бир кишидей. Биздин катарыбыз 100 миң деп саналган менен, үнүбүз бир. Биз 100 миңден ашык киши болгонубуз менен, тилегибиз дагы, оюбуз да, жолубуз да бир. Кудай кааласа, андай көрүнүш биздин партияда болбойт. Азыр Садыр Жапаров катышам деп атат шайлоого. Ал анын ийгилигине көбү ишенип атат да, анан кандай болот деп ойлойсуз? Кыргыздар өзү көбүнчө ийгиликтерге ишене берет. Ким турса эле, ошонун ийгилигине ишене берет. Айтыңызчы, кайсы президенттин ийгилигине ишенбей койгон? Акаев Швейцария болобуз десе, ишенбей койдук беле? Кийинки президент Бакиев бийлик эл бийлик эмес, бийлик элге кызмат кылыш керек деген ураан менен чыкты. Кийинки келгендердин ураандарын аябай жакшы билесиңер. Качан ишенбей койдук эле биз өзү? А ишенимдин аягы эмне менен бүтүп атканын көрүп атабыз.